Имам Навави топтогон 40 хадистин алтынчы хадиси. Такыбалык жана шектүү нерседен алыс болуу. Чындыгында, адал да белгилүү, арам да белгилүү. Бирок бул экөөнүн ортосунда кээ бир күмөндүү, өкүмү белгисиз нерселер бар. Адамдардын көбү аларды билбейт, айырмалай албайт. Бул күмөндүү нерселерден сактанган адам динин, намысын сактап калат. Күмөндүү нерселерге жологон адам кудум коруктун чекесинде кой оттоткон чабандай. Анын койлору ар учурда корукка кирип кетиши ыктымал болгондой эле, ал да ар учур арамга кирип кетүү ыктымалы бар. Билип койгула, ар падышанын коругу бар. Алланын коругу — тыюу салган, арам кылган нерселери. Көңүл бургула, денеде бир үзүм эт бар. Эгерде бул эт таза болсо, бүткүл дене таза болот. Эгерде ал бузулса, бүт дене бузулат. Мына ошол жүрөк.